Ойлор келе берет чубалжып, бирде артка, бирде алга уланып. Кээ бирлери жүрөгүмдү өйүсө, көбүнчөсү жакшылыкка кубанып. Жигиттер менен учурашып калдык, Аллах сактасын. Ал окшош. Өзүм менен калганда анын турмушка бушка дагы отурган эмеспизби? Аман отурган да, аман токтолуп отуруп. Ошо отурган. Мен отурган. Бул сиздикиби? Мындай кылбайсызбы? Муну кайдан тапса болот? Анткени мен ошол салыштырып изилдесе дейм да, бир Телефон. Ошентип мен балага берип коеюн, бала сиз менен кабарлашат, анан кандай которулду, эмне которулду деп. Канча? Салыштырып диссертация жазып аткан бала. А сиз биринчи баштадыңыз да. Анда ошонун баардыгын эме кылып, э? Көбүнчө орусчалар экен. А мына биздин мектептер, агай. Иштер улам чыгып чуурулуп, мени жаса жол талашып суурулуп, жайнап турат көз алдыма тартылып, гүл сыяктуу көркөмдөлүп, кубулуп. Ар бир китеп жан дүйнөмдө кайнаган, тамыр алып, бүчүрөңдү байлаган. Кудай мени жараткандыр, а балким рух дүйнөнү көтөрсүн деп шайлаган. Касапчыга мал кайгы заман, кара эчкиге жан кайгы заман. Бир кыргыздын балдары бири бирине кас болуп бирикпеген чын кайгы заман. Жакшы, жакшы. Жазыксыз жан таслим болгон адамдар үчүн жаныңды алам. Түлкү! Түлкү! Бер барып. Жайлады. Бир эле сөз, Назаркул ата, канчык деген бир эле сөз канча баатырдын башын жайнаган. Ошон үчүн Жаңыл мырза жүрөт да. Ушундай эпос башка элде барбы, агай, жокпу? Нойгутаны жүрүнгөккө сапырып, токомон куруткулап. Жаным! Үлгү спектакль бул баягы илгерки Болобек Ибраев койгон «Манастын уулу Семетей» спектаклин кайрадан «Төлгө» деген аталыш менен жаңыча ылайыктап чыккан. Режиссердун негизги башкы консультанты катары ошондо агай башында турду да. Манасты мен бала кезден сүйгөнмүн, сыргак өңдүү болбогонго күйгөнмүн. Найза ордуна калем кармап, учуру чындык издеп, чындык коргоп жүргөнмүн. Балам, келе кой, китеп окуп берчи. Башыңарды улуу сөзгө ийсеңер, Манас окуп, Манас дүйнөгө кирсеңер, дилиңер да, тилиңер да өзгөрөт. Ынтымакта бөлүнбөйсүң, бирсиңер. Айткан эндеп анча тууган. Эми мен 5 жашыман баштап тамга тааныгам да, мындай шыр окубасам дагы, мындай окуп калгам. Анан анткени менин апам мугалим болчу да, анан ошо кызыгып, анан китептер көп алып келер эле да. Ошонун ичинен мынакей ойлоп көрсөм, Манас, Семетей, Сейтекден үч илтик чыккан да 1958, 59-жылдарычы. Анан ушул чоң атам менен чоң апам кечинде баягы малды ордуна коюп, анан кийин отуруп алып, анан кийин отту жагып коюп, анан китеп окуп берчи дечү эле. Анан ошондо мен Манасты окучу элем да. Ушунун баардыгы тең эле ушул могу үйүбүздүн нар жагында эле, тоонун ар жагында болуп аткандай сезилчү да. Анан мен да ошого окуп атканда өзүм аралашып кетчү, ошондой сезчүмүн да. Баары ошол ар намыс сезим. Ошондо эле ойгонгон экен да. Анан кийин тагдыр экен, ошол Манас боюнча көп иштерди аткарып калдым да. Туңгуч жая кечип кечелем, жанымда болсоң. Манас үчүн тил укканмын чоңдордон, улак болуп тартылганмын топтордон. Түйшүк тарттым, азап чектим ал күндө, 1000 жылдыкты айта койгон ойлордон. Намыс кылдым, белди буудум, жандандым, жоо сыяктуу каптаганга камдандым. Манас үчүн акча бөлүп бергин деп, эшик жыртып, ар кимге барып мен сандалдым. Каканга кирип кайрылдым, кара кылып отурган эр чубактан айрыл. Манас турса, кыргыз элим желектүү. Манас деймин, элге гана керектүү, аалам алпы адамзатка таанымал. Кыргыз элим бай түп, Чыңгыз теректүү. Эс алгын дейт, кантип тынчып эс алам? Чалкеч заман түйшүгүнөн качалам. Талас жолдо Манас жана Айтматов, анан кантип көздү жумуп жата алам? Кылымдарда Манас духу сынбаган, эпос болуп миллион сап сыйбаган. Кыргыз жерин, кыргыз элин коргогон ар намыс бар көкүрөктү чындаган. Музей 60 жылдын ачылдыгы, э? Ооба, 60 жылдын ачылбагы чоң. Кош келдиңиз. Жакшы эле. Эле жакшы болуш. Жакшы, жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы, рахмат. Жакшы. Сиздер жакшысыздарбы? Ушу 1988-жылы агайдын 60 жылдыгына карата музейди даярдап ачтык элек. Ошонун кеңешчиси мен болдум элем. Анда болсо мындай материалдар эмес, газетадан алып чогултуп материалдар. Аны азгырбайсыңарбы, жакшынакай сүрөттөр орун алыптыр. Баштоочусу деп дагы билсек болот экен да, агай, сизди, э? Ооба. Негиздөөчүлөрүнүн катары. Айтматовдун чыгармаларын чет тилге келген коноктор бизге ошентип келет да. Кореядан, Туркиядан, Кытайдан келгендер кытай тилине жети чыгармасын которуп келдик дейт. Ар кайсы Африкага чейин мектептерде, жогорку окуу жайларына чейин кирип окуп атат да. Африкадан келди коноктор бизге. Келдиби? Ооба, биз Африкадан келдик деп. Бул агайдын бурчу бар, атайын биз чыгарып койгонбуз. Агай бул Шекер айылынын китепканасына өзүнүн көптөгөн китептерин алып келип, бизге берип, биз менен байланышта болуп. Бул теманы кандайча алдыңыз дейт. Мезгил менен кадамдашуу Айтматов менен теңби, тең эмеспи дейт. Жок, тең эмес. Болгондо ошол киши менен аралашып, ээрчишип жүргөн. Айтматов могу чыгармаларын, китептерин бүт ачып карасаңар, ошол киши менен жүргөндөгү баардык окуяларын, өткөн тарыхый чыгарма эмелерин баарын камтыган да. Анан кийин мезгил менен кадамдашып деп, анан бул киши чыгарма жазган. Анан мен ошондон алып туруп бул жерге коюп койгом. Ишенбесеңер, алып туруп окугула дейм десем, анан рахматтарын айтып, анан кете беришет. Бул агайдын мээнети абдан көп. Айыл ичинде туруп биз билип атырбыз. Ооба, биз менен аябай тыгыз байланышта. Башты көтөр, Манас бабам духу бар, эркиндиктин желбиреген туусу бар. Башкалардын ичи күйүп жетпеген мөңгүлөрдөн агып турган суусу бар. Жакшы суу экен. Тиги Манас атанын ак кар көк бузунан түшкөн суу экен. Эми суу проблемасы өтө актуалдуу маселе да. Ошон үчүн «Кар жана алтын» деген чыгармасын бекер жазбаса керек да Чыңгыз агайчы. Мына биз улуу дүйнөлүк жазуучу Чыңгыз Төлөкулович Айтматовдун үйүнө келдик. Андан кийин Айтматовго жолуктум, жан дүйнөмө кубат алып толкудум. Канат байлап чыгармачыл ойлорго маектешип, талай жолу олтурдум. Улуу болчу, залкар болчу. Карасаң, дүйнө элиндей сыйлап ишин бааласаң, түшүнбөдүң, түшүнүүгө. Көнбөдүң, жөөлөп кээде бар сыяктуу аласаң. Бул жерде эми Чыңгыз агайдын, биз айтабыз, 180 тилде чыгармалары жарык көргөн депчи. Азыр биздин институттун кызматкерлери менен бирдикте биз ошолорду каттап, өзүнчө каталог кылып чыгардык да. Күндөр, күндөр күндө өтүп электен, эскиргендей калып жатат керектен. Ошентсе да өмүрүмө көрк берип, ишеним сөз кымбат баалуу белектен. Бул киши уктаганда Манас деп уктайт, Чыңгыз деп ойгонот. Ошон үчүн бул кишиге Манастын шооласы тийип, Чыңгыздын жарыгы берип, жарытып, бул кишини жан дүйнөсүн аябай жаңыртып атат. Бул киши өзүнүн эмгеги менен моундай китептер жаратып койду: 1001 макала, 1001 китеп, 101 шакирт даярдады. Мындай эмгекти жасоо оңой эмес. Ушунчалык чоң эмгектери менен 1001 китеп, 1001 макала, 101 шакирт даярдаган үчүн бул киши Гиннестин китебине, Гиннес тизмесине киргенге татыктуу деп эсептеймин. Кудай берет ар адамга тагдырды. Мен да өтөмүн, сен да өтөсүң акыры. Жер эненин кучагында мемиреп, Аалам алпы Айтматов да жатыры. Ааламдык адабияттын арыстаныбыз дечү элек. Тоо кулады, тоо кулады, кулады, асыл ага ооругандан турбады. Кандай арман, кандай оор жоготуу, баш көтөрүп жарык дүйнө бурбады. Эңгиреп турбуз кайгыда. Ажырашуу кайгы зары каптады, өлүм гана кимдин кимин тактады. Эл көп келди коштошууга сиз менен, окурмандар сизди сүйүп актады.